Пайғамбар мухаммад алейхисаламдан бирөө келип мындай деп сұрайды. сурайт айюислами хайрун ислам дінінде бир нече жакшы амалдар бар ошолордун ішінен ең жақсысы қайсы? дегенде Пайғамбар мухаммад алейхиссалам мындай деп жауап береді. Тутаиму таама ва ва тақрау салама ала ман ман арафта жооп берет алгач тамақ бергин саламды айтқын тааныган адамыңа дағы, тааныбаган адамыңа дагы п жерде біз жерде биз өтө турган темабызга тиешелүүсү тут -ту тамақ беру. демек ә, тамақты беру, ә, бұл дағы пайгамбарыбыз бізге қалтырып кеткен сүннөттөрдүн бере. Бұл илгертен эле ата бабаларыбыздан ә, қалған бизде салтымызда да бар ә, адатыбызда да бар ә, салт демекші бұл бітіле, кыргызстан боюнча мусулман бир туугандар қырғыздар бізде өз өзгөчө мына көчмөн калктар бизде адат пе салт емес пе алыстан бір кісі ат арытып келсе сөзсіз түрдө аны атын атынан түшүрүп жол болса алыстан жол тартып келатса қолына су құйып үйге келіңіз чайдан ішіңіз деп тамакты берип тамактандырып анан кайра узатып коюу бул біздің салтымызда да бар анан кейін Karaysalar Peygamber dedi tutayım tam birinci orunga koyu aydı. E, biz beş mal namaz oksa e, orozonda e, karmasa zeketimde bir payıyla o zamanın bol cüretsem bol Alda tora İslam'da farzadın biri. Çok adam birçilik benim e, mamiler benim Müslümanlıktı tasdikte delil de. O zaman biz e, tanıyoruz bu tanıyoruz bu. кимге болбосун саламыңызды айтып келиңиз чайдан ичип кетиңиз тамак ичип кетиңиз деп чай берип тамак берүү бул пайгамбарыбыздан калган сүннөт ата бабаларыбызда ушуну дайыма эмне кылган колдонуп келген ошондой эле бул хадисти муттафакун але имам бухари имам муслим рыбаяылган